Эгерде бул дүйнөдө кайгырбай, капаланбай, ар дайым сүйүнүчтүн үстүндө жашайм десең, анда ден соолугуңа көңүл бур. Эгер бул жашоодо бактылуу жашагың келсе, анда кулк мүнөзүңө көңүл бур. Эгер бул дүйнөдө өмүр бою калгың келсе, бул дүйнөдө кылымдар бою жашагың келсе, анда акылыңа көңүл бур. Эгерде ушулардын баарыны кааласаң, анда диниңе көңүл бур деп айткан экен бир аалымыбыз. Атыңа эмес, затыңа мусулман бол, диндар бол. Дин дегенде эле намаз, орозо менен чектелбестен, дин дегенде бул сенин кулк мүнөзүң, адеп ахлагың, үй бүлөң менен, жакының менен, туугандарың менен болгон адеп ахлагың, жаратуучуң менен болгон адеп ахлагың, деги жашооңдун баары дин деп эсептелет. Ошондуктан келиңиздер, урматтуу мусулман бир туугандар, динибизге көңүл буралы, намазыбызга көңүл буралы, ыйманыбызга көңүл буралы, мамилебизге көңүл буралы. Ошондо жыргал жашоо дагы, бакыт дагы өзү келет экен. Жараткан Алла Таала баарыбызды бактылуу кылган болсун.